баарыңыздарга салам алейкум урматтуу марва тв каналынын көрүүчүлөрү жана ошондой эле насыйкат радиосунун угармандары сиздер бүгүн маанилүү маек берүүсүн көрүп жатасыздар аны алып барып жаткан мен шахра арстанбекова ал эми алдыңкы бир саат ичинде сиздердин назарыңыздарда талкуу болуучу тема бүгүнкү өзүбүздүн коногубуз менен исламдын өзгөчөлүктөрү тууралуу талкуу кылабыз анда эмесе коногубузду тааныштыра кетели көпчүлүгүбүзгө белгилүү болгон устазыбыз ташматов санжар агай салам алейкум агай кош келдиңиз агай алгачкы эле суроо ушул темабызды тааныштырдык исламдын өзгөчөлүктөрү тууралуу сөз кетет алгачкы эле сурообуз бул ислам дини бул бузулбаган өзгөрбөгөн э башка диндерден айырмасы пайгамбарыбыз кандай алып келген болсо бүгүнкү күнгө чейин ошол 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 бойдон келе жатат да мына ушул тууралуу суроо берели алгачкы эле ушул жөнүндө айтсаңыз эмнеси менен бисмиллахи бимилрахман рахим жаратуучубуз улуу алла таалага чексиз мактоолор болсун сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салам салауаттар болсын ислам дининин өзгешеліктері бірнеше өзгешеліктері бар аларды мурунку берүүдө дагы айтып кеткенбіз ошол мурунку берүүдө айтылган өзгөчөлүктөргө бир сыйра токтолуп коелу башында айтылган нерслеге алардын эң ислам дини алынған тарабынан басқа диндерден өзгөчөлөнүп турат көп диндерди алла тааладан жибергенден жібергеннен кейін өзгертішіп өздөрү өздері кылышып же болбосо кээ бирки диндер адамдар тараптан ушундай болуп алынып калган да бирок ислам дини алла таала өзү жиберип да өзү жиберип ушул жагынан өзгөчө болуп турат мындайча айтканда ошол ар бир өкүмдүн ар бир нерсенин шарияттын баардык нерселери алла алла тараптан болуп келечек дагы кийинки нерсе дагы баардык нерселер камтылган да экинчи нерсе акыйкат диндиги боюнча дагы өзгөчөлөнүп турат ислам дини башка диндердин арасынан акыйкат дин эң акыркы дин болуп келген муса пайгамбардын иса пайгамбардын мурнку пайгамбарлардан кийинки болуп э аккы дин толуктоочу дин болуп акыйкат дин болуп эсептелет андан кийинкиси төртүнчү дагы бир өзгөчөлүгү ислам дини бул ачык айкын дин ислам дининде түшүнүксүз адамдын акылы жетпей турган адамдар билбей тұрған қанаттанбай жашай тұрған канааттанбай ибадат кыла тұрған нәрселер жоқ баардыгы ачык айкын ақша мәселесінде ибадат маселесинде үйбүлөлүк маселелер боюнча азыркы өнүккөн убакта мамлекеттер арасындагы мамилелер боюнча баардыгы ачык айкын эрежелерге ылайык лайық ылайык баардыгы ушундай ачык айкын андан кийинкиси бешинчи дағы бір өзгешелігі ислам діні адамдын табиятына туура келет баардык багыттарында адамдын табиятына туура келет эч качан адамдын табиятына баардык жерине туура келет эч качан адамдын табиятына туура келбеген нерселерге буйрубайт баардык жеринде исламдын табиятына туура келет алтынчысы бул инсандын адамдын акылына дагы туура келет ислам динде буйрулган нерселердин ибдаттын баардыгы адамдын акылы сыйбай эмне үчүн мен эмне үчүн алла таалага сыйынып жатамын же болбосо күнөөлөрдүн кечирилиши боюнча үй бүлөлүк мамиледе акча маселесинде тагдыр маселесинде эч кандай мындай акылга сыйбай турган нерселер жок баардыгы адамды канааттандыра турган адамдын акылы менен туюп акылы менен ишенип түшүнүп турган дин ал эми бүгүнкү сиз айткан нерсе ислам дини пайгамбарыбыздын убагынан бери бизге чейин эч кандай өзгөргөн эмес ооба пайгамбарыбыздын убагында куран карим кандай түшкөн болсо бүгүн дагы ошондой ошол убакта куран кандай жазылган болсо бүгүн дагы ошондой бир точкасы дагы бир үтүрү дагы өзгөргөн эмес буйруктары дагы пайгамбарыбыздын айткан сөзү дагы куран карим дагы ислам дини эч кандай кемчиликсиз келген бул нерселерди каяктан билебиз биз ислам дини толук экендигин алла таалам курани каримде мындай дейт бисмиллахи лахафизун чындыгында биз ушул куран каримди түшүрдүк жана биз муну сактаганга кепилдик беребиз деп алла таала өзү айтып жатат куранды сактагандан кийин демек алла таалам курандын ичиндеги маанисин дагы курандын ичиндеги эрежелерди дагы сактады пайгамбарыбыздынубагында курани керим кандай болсо бүгүн дагы ошондой пайгамбарыбыздын убагындагы эрежелер кандай аткарылса намаз зекет орозо ибадаттар ошол нерселер бүгүнкү күн да ошондой кудту ошондой пайгамбарыбыз айткандай куран керим уш түшкүндө кандай аткарылса бүгүн дагы ошондой аткарылып жатат ортосундагы имамдар же аалымдар өздөрү кошумча жок нерсени кошуп же керектүү жерлерине алып коюп бирөөлөрдүн кызыкчылыгы үчүн ары бери кылып бир мамлекетке бир байга бир падышага ылайык кылып өзгөртүп бере албайт да курани керим ушундай өзгөчөлүк менен сакталып келет дагыбул дагы бир өзгөчөлүгү алла таалам курани каримди түшүргөндөн кийин Peygamber ozdan e, aytkan sözünü şu Kur'an-ı Kerim'de çeşmele etir oğan hmm. Peygamber sözü dağın özgürlülü etir oğan kılıp koyuyor. Peygamber ozdan çeşmele gendi adaş hmm. Bizge gelgen geçeyin Peygamber sözünü alımdar, muhaddisler, o şu hadisini ilimin cahşı bilgende Peygamber ozdan kan da atkımızı, o şu anda kılıp saktap gelişti. Yani, Peygamber ozdan hadisini bizge çetkizgen adamların arasında da şunday özgürlülük var. мисалы басқа тарихтарда басқа діндерде диндерде бир маалыматты бірінші адамдан экинчи адамга өткөзгөн болсок канча бир доор өткеннен кейін кімнен ким укканын білмей қаласың да біздің ислам дінімізде андай емес құран карим дагы ошондой жол менен келген бир кары оқып пайғамбарымыздың убагында сахабалар үйрөнсө сахабалардан кейінгі адамдар табийиндер ушинтип есіп келген хадис дагы ошондой пайғамбарымыздың оозунан қандай шыққан болса кейінгі адамдар дагы ошондой кылып жеткизип келишкен демек ислам діні ушул жактардан эч кандай өзгөргөн эмес кошумчасы дагы болгон эмес дагы бул жерде айтып кетейин пайгамбарыбыздын өзүнү сактагандыгы дагы бул ушул биздин ислам динибиздин өзгөчөлүгү да пайгамбарыбыздын өзү дагы жаман нерселерден адашуудан сакталган пайгамбарыбыз эч кандай бир өкүмдө хадисинде исламга куранга каршы келе турган нерселерди айткан эмес баардыгы пайгамбарыбыз Бардық сөздері, алла тааланын буйругундай алла тааланын вахийи алла тааланын илхамы алла таала тараптан болғандықтан эч қатасыз келген бүгүнкү күнгө чейин ошон үчүн биздин бул динибиз бүгүнкү күнгө чейин ар бир заманды оңдойт жана қиямат күнгө чейин ушундай болуп калат биз динибиздин өзгөчөлүгү ушул ар заманды кыямат күнгө чейин оңдойт ар біз коомдо бір заманға заманга ылайыктуу эмес балким оңдой тұрған мамлекеттер элдер кандай өнүкпөсүн бүгүнкү күнде интернет болып ааламдашуу заман болып шундай болып жатпай ба адамдар енді мамиле кылганыбызда акчалардын түрлері көбөйүп бал бул көбөйүп мамилелер көбейіп адамдардың үй мәселелері мысалы мисалы үчүн интернетте талак берсе болобу үйлөнсө нике козсо болобу камера менен эле нике күбөлүк берсө деген нәрселер бар ғой ислам динин өзгөрүлбөгөндүгү ошол эрежелер мунун кандай болгон болсо ошондой бирок ар бир заманды ар бир коомду оңдой турган болуп келет да пайгамбарыбыздын ошол жаштыгынан баштап алла тааланын өзүнүн тарбиясынын астында болгондугу да бул өзгөчө нерсе да пайгамбарыбыз кокустан келип эле мурун жаман болуп жүрүп эле бир күнү келип пайгамбар болуп калган жок балким алла таалам пайгамбарыбыз туулгандан баштап эле пайгамбарыбызды өз көзөмөлүнө алып жаман иштерден уурулуктардан арак ичкен зынакордук ушундай жаман нерселерден жалган сүйлөгөндөн алла таалам сактады ошондо пайгамбарыбыздын куран түшкөнгө чейин сакталып турду андан кийин куран түшкөндөн кийин дагы хадистерде айтты ошолордун баардыгы бүгүнкү күнгө чейин сакталып келди дагы бир нерсе пайгамбарыбыз өзү сакталды куран керим сакталды андан кийин ошол динди бизге жеткизүү дагы сакталды да башка көп китептерде ошол пайгамбарлар иса пайгамбар туура болгон өзү туура шакирттери туура болгон андан кийинки адамдар кийинки ошол христиан дининдеги аалымдар өздөрү кошумча кылып өзгөртүп ташташкан ар бир ошо өздөрүнүн падышаларына ылайыктуу кылып өздөрүнө ылайыктуу кылып куран ошол өздөрүнүн китептерин өзгөртүшүп кеминте турган жеринен алышып кошумча жеринен кошуп ушинтип көп өзгөрүүлөр болуп кеткен а бирок биздин динибизде мындай нерсе болгон эмес биздин шариятыбызда эч кандай ката дагы болбойт болгон емес. эмес бүгүнкү күнгө чейин ислам дінінен құран керимден пайгамбарыбыздын хадисинен бир илимге каршы келе турган бір ақылға қарсы келе турган қата нерсеге табамын деп іздеген адамдардың бардығы ақырында эч кандай жол таппастан ислам динине арғасы болып болуп жатышат ошончо он төрт кылым өтсө дагы ислам дининин катачылыгы эч кандай катачылыгы жок биздин динибиз бул жагынан ушул бул багытта ушул ушундай багыттарда алла таалам сақтап келгендігі үшін ислам динибиз ушул ушундай өзгөчөлүктө турат хадисі дагы жада қалса кээ бирки хадистері қолын көтеріп көтөрүп хадистер дагы бүгінгі күнге чейин ошондой болуп айтылат бир жерде пайғамбарымыз қолын көтерген эле бір жерде пайғамбарымыз жылмайған эле деп он төрт кылым мурун пайғамбарымыз кантип сүйлөсө бүгүн дагы ошол хадисти айтқанда ошол хадис ілімін айтып жатқан аалымдар пайғамбарымыз ошол хадисті айтып жатқанда ушул жерде жылмайган экен деп айтышат да бе қимыл аракет демек ислам дини ушул ушундай деңгээлде сакталып келип жатат бул ислам дининин эң чоң бир өзгөчөлүгү ооба туура айтасыз агай себеби дегенде аллах тараптан деген өзү эле айкындап турбайбы адам баласынын күчү дагы акылы дагы мүмкүнчүлүгү даг жетпейт эмеспи өзгөрткөнгө ооба керек болсо курандын бир эле аятын бир сөзүн да өзгөртө албайт адам баласы деп айтабыз ошон үчүн алла таалам ушул сактаганга өзү кепилдик берген ооба анда айтсаңыз ә, ушул динибиздин ырайымдуулугу тууралуу кеп болсун себеби дегенде башка диндерде ушундай ә, зомбулук зомбулук менен э ә, күч менен башкарган дагы диндер болгон ә, тарыхка кайрыла турган болсок поптор башк башкарып турган учурда карапайым христиан элин кичине ә, бир туура эмес сөз үчүн эле өлүм жазасына тарткан ушундай бир кордук көрсөткөн диндер дагы болгон да ал туура айтасыз андай нерсе бүгүн бүгүн деле болуп жатпайбы мисалы үчүн ислам дини ушундай ырайымдуулуктун дини İslam dininde katmarlar, kedi, kembağal, ayyal, hmm. erkek, e, bu meseleleri hazır daha geleceğiz. Daha ikinci, hayasat meselesinde, hmm. E, soğuş meselesinde, e, übülülük yaşadığı şey da için. Ekonomik olarak. E, ekonomik olarak. da İslam dini, Çınında biz e, dini, merim dini, dini diye ayıtağız.

бирден токтолуп кетсек болот да пайгамбарыбыз айтатмен пайгамбар болуп жибергениде наалат айтып жаман сөздөрдү айтып айтыш үчүн жиберилген жокмун мен балким ырайым болуп жиберилди бул сөздүн маанисин эми биз иш жүзүндө көрөбүз азыр Allah Teala'nın bağırdık bizge insaniyetka parz kılgan hükümlerinde kaytargan nerselerinde görüyoruz. Hazır mısın sen için? min hadi rahmeti anna Allah ta'ala rafaka bil muslimine ve İslam dinini Allah Teala için koydu. Bizde 24 saat ibadaklasan artık geçiyor. Hmm. Bir günde 5 yolu ibadaklasan artık. Eğitiminin

адамға зиян берген арақ болса болбойт уулар болса болбойт арам нәрселер болса қан мысалы үчүн туурабы адам жийркине тұрған нәрсе адам табиғаты қабыл кылбай тұрған нәрселерді ислам дини кайтарат бирок адамның табияты кабыл кылган нерселердин баардыгын не кылды рұқсат берді ошондой эле ислам дининде алла таала бизге эрежелерди коюп койду кайсы бир адам ката кеткен болсо эрежеден чыккан болсо алла тааланын ырайымдуулугунан кээ адамдарға жаза бериш керек ошол жазалар колдонулса аткарылса башка адамдар ырайымдуулукта адилеттүүлүктө жыргалчылыкта жашайт да уурулук кылса мисалы үчүн туурабы бирөөнүн үй бүлөсүнө бирөөнүн абийрине доомат кылган болсо жаза бар ал адамга бирөөгө сөз тийгизген болсо бирөөгө доомат кылган болсо бирөөнүн кылбаган нерсесин кылды деген болсо булардын баарына жаза бар эмне үчүн башка адамдар тынч эмесе эч ким тынч жашай албай калбайбы туш келген адам бирөөнүн акасын алып кете берген болсо эч кимин ууруга жаза жок болгон боло туурабы ислам дининде уурунун жазасы бар бирөөнүн аялына тийишкен болсо анын жазасы бар эмне үчүн башка адамдар ырайымдуулукта мээримдүүлүктө тынч жашаш керек ошон үчүн агы ислам дининин дагы бир эң чоң бүгүнкү күндөгү аалам <laughs> şu bağıtta en çok bir zaman köygelerin arasında da bir o İslam dini şu cilde özgüç çoğu Müslümanların arasında, bir tuğandarın arasında, übülünün arasında ırayım doluk var bizde İslam dini. Kanda ırayım ırayım Bir tuğan bir tuğan ne gülüyor? Atas ne gülüyor? Apas ne gülüyor? Koşnas ne gülüyor? Kedeş ne gülüyor? Mekendeş ne Ama bunda başka adamlar ayıkanday Yalpı söz bin edilmez. İş yüzünde. Hı -hı. Yegen neçesinden beri et. Giygen neçesinden beri et. Bravo. Çınığı İslam dinine atkıran degen adam. Şunday. İslam dini şunday rayımda nokta koyup. Hazır başka hoş olur. Başka dinindekilerin avalı kanday. Atın inileri karlar yüzünde cedat. Balları Hı -hı. bala bakçada. Balları bala bakçada. töre veyit. töre, töre koyduğumuz aldı. Biraz yakışırak al. Oşu balanı geldir ve çok kılıç atmayı basır. ооба ислам дини демек бул жерде өтө чоң ырайымдуулуктун туу чокусунда турат баланын бул дүйнөгө келиши боюнча дагы баланын сакталышы боюнча дагы ислам дини бул жаатта биринчи орунда турат жана жаш балдарга көңүл буруу боюнча аларды сактоо боюнча дагы ислам дини бул багытта туу чокусунда турат ошол бөбөк эгерде боюнда болгон болсо адам болсо дагы анан алдырбаш керек дейді балада не күнөө туурабы адам деп жас бала деп аны сыйлап атат дайым кылып атат жаныбарде азыр ата энени айттык ата эненин даражасы алла тааланын ибадатынан кийин эле болуп турат алла таалага шерик кылбаш керек андан кийин эле эмне деп турат ата энеңерге жакшы мамиле кыла сый урмат кылгыла деп дагы бир өзгөчөлүгү эми жаш балдарды согушта дагы өлтүрбөгүлө дейт İslam dini hiç. Soğuşun Soğuş bulut kalmaz. Şey, öldürmüş ki. Allah talanın İslam dinini İrahim kılıp cibirgeninin dağı bir özgü çölü darga İslam dini ötü özgü çölü gülü. Hmm. Ama bugünkü günde bizge e, başka adamlar, bugünkü canlı akıl dolar bizge uşul, uşul cahatta bizge akıl üretkiler gelirdi. Ayal darga sizler zulümlü kılıp çatasınlar. Ağılsız darga sizler zulümlü kılıp çatasınlar. Biz özgü çölü gülü Biz өзгөчө сыйлайт элек деп жатышат бирок андай эмес ислам дининчеле эч кандай эч жерде аял затына алсыздарга эч ким көңүл бурган эмес булар өздөрүнө керек убакта эле кайсы бир аялдардын укугун коргомуш болуп коет бирок чындыгында ошол убакта ошол аялдын жанында канчалаган аялдар кор болуп жардамга муктаж болуп жатса аларга жардам бербейт кээбирки өздөрүнүн максаттарына жетиш үчүн гана аялдардын укуктарын коргойбуз дешет бирок чындыгында андай емес ислам дини барлық тегиз баардыгына аялдарға көңүл бургула деп пайгамбарыбыз саллахуалейхи кімге жақсылық кылайын дегенде эң биринчи энеңе жакшылык кыл дагы келгенде кімге жақсылық кылайын дегенде энее дагы бір жол келгенде үш жол айткан энеңе жақсылық кыл андан кийин атаңа жакшылык кыл ей пайгамбарыбыз ошол эң акыркы кутпасында мен силерди аялдарды осуят қылып айтам силерге аялдарды этият кылгыла деп өзгеше осоят кылып кеткен пайгабарыбыз салллаху

başını sallasan kanday olur Ana fil cennet. Herkese peygamber Yetimde karagam olsan benim canımda şunday olasın. Birge olasın <laughs> İslam dinincelik yetimge Başka adamlarda, başka memleketlerde, başka dinlerde yetimlerde adam katar emez, Alardı bir ıı, unstümet katar işe için. kanka alacak alacak. Bilmiyorum, İslam dininde andayımız anın başın sılağanga ağa meyrim tükkünge anın şunu öyle алсыздардың барлығына көңіл бұрған дедик біз ислам дини камалып калган болсо аны чыгарганга жардам бергиле дейт адашып қалды білбей қалды туткунда қалған болса ага жардам бергиле дейт ачка калган болсо ага жардам бергиле дейт оорукчан адамды зыярат бар баргыла дейді сурагыла дейді ушул динде бізде адат да азыр бизде табиғи нәрсе мысалы үчүн туғаныңыз ооруп қалған болса табиғи барып ден соолугун сұрап сурап сіз үшін үчүн кадимкидей адат бирок бұл нәрсені ислам діні буйруган

бул биз үчүн адат болуп калган дагы бизге кадимкидей эле көз көрүнүш болуп калган да ошон үчүн бул чындыгында биздин ислам динибиздеги чоң өзгөчөлүктөрдүн бири жада калса ислам динине ошол мусулмандардын өзүнө эле ырайым кылгыла деген эмес балким мусулман эместерге дагы ырайым кылгыла аксакал каарып калган башка христиан болобу еврей болобу буддий болобу башка диндерде болсо дагы ошол адам инсан болгондуктан ушу кыйналып турган болсо ага жардам бериш керек муктаж болуп турган болсо ооруп турган болсо аларга жардам бериш керек ислам дини ушул нерселерге буйруган жана айттык согуш убагында дагы аялдарды өлтүрбөш керек дедик аксакалдарды өлтүрбөш керек дедик жан жаныбарларды дарактарды кыйбаш керек дедик элестетсеңиз согуш убагында дагы кыйбашың керек дейт өсүмдүк өсүп турган болсо барып кыйбайсың аларды аксакалды өлтүрбөйсүң карылар кемпирлердикде өлтүрбөйсүң аялдарды өлтүрбөйсүң жаш балдарды өлтүрбөйсүң ошон үчүн пайгамбар жада калса жаныбарларда ар бир дем алып турган жаныбарга суу берсең тамак берсең ар биринде сооп ошон үчүн пайгамбар салахах салам айтат сен дейт бир кыямат күнү болуп дарак күн батыштан чыгып келеатса дагы сен бир дарак эгип ой ошол дарактан кайсы жаныбарбы кушпу адамбы ким пайда алган болсо ар бирине сооп ислам дини ушундай тегиз баардыгына ырайымдуулукту ушундай чыныгы ислам дини ал чыныгы алла тааладан келгендигин ушул жерден байкасаңыз баардык нерселерге ырайымдуулук тегиз жеткен жан жаныбарлардан баштап адам кайсы эң кыйын убакта согуш убакта дагы ислам диннин ырайымдуулугун мээримдүүлүгүн көрсөк болот алла таалам баарыбызды ушундай биздин да мээримдүү ырайымдуу динбизден адаштырбасын агай чынында ең тура сөз айттыңыз себеби дегенде азыркылардын көпчүлүгүнүн түшүнүгүндө бар емес пе ислам десе эле ибадатты намаз жана беш парзыбызды элестетишет бірок айта кете турган нәрсе бұл жерде ислам бұл жеке ибадатқа емес а бәлкім өзүнүн башкаруу э системасы менен экономикасы сода сатық мәселесі нике талақ дагы айта кетебиз аял еркектер мәселесі жеке ибадаттар ислам негизи эле айтканда адамдын жашоосуна эмне керек болсо ошонун баардыгынын чечимдерин өзүнө камтыган идеология деп айтсак дагы болот эмеспи себеби дегнд чечип берет баардык убакта чечим берет ооба себеби дегенде эгерде ислам дини бул башкаруусу жок болсо э ушундай бир чечүүсү жок болсо чечимдерди бере албаса анда он төрт кылым дүйнөнү башкара албайт эле деп айтат эде бүгүнкү күнгө чейин турбайт ооба ооба анан исламдын душмандары бүгүнүгө чейин тастыктап чыгышат эле ислам дини биз ушундай каталарды таптык никеде ушундай жерде катасы бар экен зекетте ушундай жерде катасы бар экен деп таап келишет эле бирок бүгүнкүнгө чейин ушундай катаны табыша алган жок ооба албетте бул ушул ушундай динди бизге бергени үчүн мусулман кылып жараткан үчүн аллахка чексиз шүгүрлөрдү келтиребиз агай андагы кийинки сурообузду берели ислам динин азыркы учурда биз орто дин деп коет эмеспизби буну түшүндүрө кетсек же кандай дейбиз адам баласынын өз эркине таштап биротоло эркиндикти дагы бербейт бирок ошол эле учурда адам баласын биротоло да кысып койбойт да ушул тууралуу айтсаңыз адам орточолугунун өзгөчөлүктөрү тууралуу бул ислам дининин дагы бир чоң өзгөчөлүктөрүнүн бири инсанды өзүнүн табиятына жараша алла таалам ислам динин адамдын табиятына жараша кылып берген адамды чектен чыгарып бир жолу эркиндик дагы берип койбойт ошону менен биргеликте эле кысып адамды эч кандай жашоого ыңгайсыз дагы кылып койбойт балким ошол инсандын өзүнүн табиятына ылайык кылып туура жолдо түз жашаганга жакшы жашаганга ыңгайлаштырып баардыгын алла таалам тегиздеп мындай бүгүнкү сөздү айтканда бир шаблонго салып берген да ообаадамдын бардык бағытында адамның ақылына тура келе турган кылып э табиғатына жаға турган кыл на табиятына келе турган кылып шектен шығып кетпей турган кылып бир нерсе кылына турган болсо ошол иштин ошол ибадаттын ошол эреженин пайдасы баардыгына тие турган кылып бир эле жеке эле адамды көздөбөстөн бир эле падышаны бир саясатчыны бир байды бир мамлекетти бир коомду бир өзгөчөлүк улутту балабайт бұл жерде балким жалпы коомчулуктун баардыгына пайдасы тие турган бүгүнкү күндүн эле пайдасын эмес келечектин дагы пайдасын ойлой турган дин болуп алла таалам ушул динди ушундай орточо кылып дин кылып жараткан да азыр ошол кантип ошондой орточо болуп калды ошолор туурасында айтабыз бисмиллах рахмани рахим

ибадатта дагы ошондой зекетте дагы ошондой орозодо дагы ошондой бир жыл бою орозо кармабайсың деген жок бир жылда бир ай арам кылынган нерселердин баардыгын арам кылган эмес адамдарга зыян нерселерди арам кылган андан башкасы бардыгы адал ие турган нерселерди дагы неке туурасында дагы неке багытында дагы неке сен расми түрдө өзүңүн аялыңа жакындасаң болот болду андан башка сага зыян бере турган жактардын баардыгын алла таалам тыйып койгон азыр дагы өзгөчө жерлерин айтып кетебиз ишеним туурасында дагы ишеним туурасында дагы алла таалам бизди карап көрсөңүз өтө өзгөчө нерсе да бул бизди адамдарга сыйына турган кылып койгон эмес алла тааланын өзүнө сыйынабыз ишенгенде біз имамдардын арқасынан имамға ішенбейміз да биз алла тағалаға ишенебиз инсан ал имам адашып калышы мүмкүн аалым адашып калышы мүмкүн бирок биз сурай турган нерсебизди өзүбүздүн сұрай турган муктаждыгыбызды кимден сұрай турган кылды бизди алла тааланын өзүнөн кешірімді кечиримди сұрай сурай турган кылды жаратканыбыздан жараткан өзүнөн бирөөгө барып башка динерге барып сен күнөөлөрүңдүн баардыгын басқа бирөөгө айтып бермейсің ооба мен мындай күнә қылдым мындай күнә қылдым ушул күнөөлөрүм кечи деп балким сен қайсыл жерде болсаң дагы алла тағалаға кайып я раббым мен адашып қалдым білбей қалдым өзүмдү кармай албай қалдым шайтан азғырды мені ушул күнөөмдү кешір деп қайсыл жерде болса дагы алла тағалаға кайрылсаңыз болады өміріңіздің жаныңыз чыгып кеткенге чейин кайсыл убакта кайсы жерде алла тағалаға кайрылсаңыз болады бұл дагы ислам дінінің ушул орточолук болгондугун өзгөчөлүгү бирөөгө барып жалданбайсың менин күнөөмдү кечирип кой деп акча төлөбөйсүңб бирөөгө балким эмне кыласың алла тағалаға түз кайрыласың жаңа ислам дининин дагы бир ушул жердеги дагы бир өзгөчөлүгү ортомчу койбойсуң дедик өзүнөн түз сурайсың дедик башка диндерди карасаңыз иса алейхисаламды ортомчу кылып алышты туурабызди алла тааланын баласы деп алышты таштарга сыйынып алгандар бар уйларга сыйынып алгандар бар туурабы ооба бизд кудайга шүгүр алла таала бизди андай кылган алла таала өзүнө сыйна турган кылды өзүнөн жардам сурай турган кылды жардам сураш дагы бул жакшы нерсе туш келген нерселерден таштан азыр баягы уйларга сыйынып жүргөндөрдү көрсөң чындап эле карап көрсөң күлкүлүү да бар уйга сыйынып уйдан жардам сурайт же маймылга сыйынгандар бар туурабы ообаоа а бизде кудайга шүгүр андай эмес алла тааланын өзүнө кайрыласың өзүнөн сурайсың жана биз арам адал боюнча дагы айтып кеттик башка диндерде ошол көптөгөн адал нерселер дагы арам болуп калган кудайга шүгүр малдын этин жесең болот канын ичсең болот арам бизге адам жиркене турган нерсе менен эле зыян бере турган нерселер арам болгон да андан башка баардыгы адал адамга зыян бере турган адам жиркене турган нерселер эле арам калгандары баардыгы адал мисал үчүн башка диндерде тырнагы бар нерселерди жесе болбойт экен төөнүн өрдүк кааз деген ушундай нерселерди жесең болбойт экен элестетип коен өйрөк сөйрөк сүт бүт ушундай нерселер арам болгон да бардабизде кудайга шүгүр андай эмес инсанга зыян бербесе болду адам жииркенбей турган нерсе адамга зыян бербейт ананбаш жанагы кээ бирки диндерде ошол хабайс деп коет адам жаман көргөн адамга ушундай жиркеничтүү нерселердин баардыгын жегенге уруксат берип ат чочкону өзүнөн чыккан нерсени жейт аны адамды табияты кабыл кылбайт өзү алла тағала арам кылган ислам арам кылган адамды табият дагы кабыл кылбайт да ислам дининин орточулугу ушунда адамның табиятына туура келген нерселердин баардыгын кабыл кылган адамдын табиятына туура келбеген нерселердин баардыгын арамга чыгарган мисалы мысалы үчүн бизде намазды қайсы жерде намаз болуп калса ошол жерде намаз оқып кете беребиз башкадан басқа диндерде сөзсіз окула турган жерге барып окушуң керек бізде бизде тоодо окуйсуңбу суунун үстүндө окуйсуңбу кайсы жерде болсоң намазыңды окуп кетсең боло берет кээ диндерде ошол нажасат болуп калган жер нерсе суу менен тазаланбайт бизге бир кан тийип кеттип нажасат тийип калган болсо ошол жерди жууп койсок тазаланат кээошол жерди кесіп алыш керек дей кийим киім кийим тери болсо көрдүңүзбү ислам қандай жеңіл орташа орточо дин адамды кыйнабайт чектен чыгып жана ислам дінінде үзүрү келген аялдар тамақ жесе болады жанында отырса болады эркелетсе эч нерсе болбойт башка диндерде ага жакындабайт жакындатпайт а силер нажас болуп калдыңар деп алар жакындатпайт бөлүп да коюшат ме бөлүп коюшат биздин ислам дінімізде андай эмес эч кандай пайгамбарыбыз ошол

İlim ilim cahatında dağın İslam dini ortaça din. için biz İslam dininde şul bizge adal nezle diye aram haram nezle diye yürüdüyordu da kan ki amal algıla dedi bizde. Onun için amal algıla çıkar. İlim alvastanla tüm böyle iş nesen bil böyle eşim ol cüreyle dedi İslam dininde. Balki yöngüle bilgile anan amal algıla. E, Evriyle da adam ne kılat? Alar bilişet bir amal algılaş.

зекетин беріш керек садакасын беріш керек баардыгыңар бирдей болсун дебейт да адамдардын байлыгы баардыгынын байлыгы бирдей болсун дебейт ислам жоқ кім ішіне жараша кім аракет кылган болсо алла таала берет аларга өзүңөр иштегиле тапкыла кимдин колунда акчасы көбүрөөк болгон болсо таба албагандарга алсыздарға жәрдем бергиле дейді ошону менен биргеликте талап кылганга дагы уруксат берген жардам бергенге дагы уруксат берген же болбосо бир жөл эле чектен чыгарып таштаган эмес мындайча айтканда сен арам адалбы эптеп акча тапсаң болду деген эмеси жок сен адал менен эреженин негизинде бирөөнүн акысына кирбестен акча табышың керек мындай кылган эмес да сен кааласаң каалаган несе акча тапсаң эле болду деп ачык өтө кеңир берип койгон эмес балким орточо эреженин негизинде бирөөгө зыян бербестен акча тапсаң болот сарптаганда дагы ушундай сарптаганда менин акчам эле ар арам нерселердин баардыгын чашып таштабыздаң жок балким ошол керектүү жака адал жака багытка иштесең болот ислам дини бул жаатында дагы өзгөчө болуп эсептелет башка диндерге караганда бир жолу адамды эч нерсе акча таппагын деп дагы майлап койбойт адамды бір жолу ақша тауып арамдан болса дагы таап бирөөнүн акчсын болса да жеп алсаң болду сеники сенің сені ақшаң болады деп дагы буйрбайт балким орточо акча табышың керек эреже менен сарпташың керек эреже менен алла тағала биздин ушундай қоз инибизден бізді біз алла таалам адаштырбасын ооба амин ар дайым ушул амри маруф нахим мункар кылып жүргөн пенделердин катарында кылсын деп дуба кылабыз андағы агай айтсаңыз ушул азыр біз орто орточолугу тууралуу сүйлөшпөдүкпү эми өкүмдөрү тууралуу сүйлөшөлү өкүмүндө кандай айырмалары бар бисмилляхэми биз башында бир сыйра кыскача айтып кеттик бул ушуну дагы улантып айтабыз азыр ислам дининде ар бир алла таалам ар бир өкүмүндө ошол ошол өкүмдүн натыйжасында аткарылганда пайдалары бар ошол адамга ошол коомго ошол үй бүлөгө ошол жерге ар бир ийбадаттын ушундай аркасында пайдалары бар да жөндөн жөн эле қой таалам ийбадатты же болбосо буйруктарды жөн эле коюп койгон эмес ал жана айттык го бизпайгамбарыбызды бул ааламга ырайым кылып жиберген ушул сөздүн арасында дагы келет азыр ар бир нерсе ар бир өкүм алла таалам ушундай жакшылыктарды камсытып койгон ар бир өкүмгө

согушушат эле жылкысы менен жылкысы же төсү менен төшү төү жарышып сенин төөң менин төбөмөн эмнеге кашып кетт деп согушуп кетишет эле бирок бирөөнүн чөбүн бирөө жеп койсо канча жыл соошат эле ошондой болуп согушуп кетет ооба бирок ислам дини пайгамбарыбыз киргенден кийин ошол нерселердин баардыгын эмне кылды бир тартипке келтирди ислам дини адамдарды оңдоду адамдардын арасында ушундай келишпестик бар эле ушундай катуу согушат эле миңдеген миңдеген адамдар өлүп кетет пайгамбарыбыз келді, эрежелерди қойды, ислам дінінің өкімдерін айтты үйретті анан кийин ошол жанагы жаман окуялар токтоду азыр дагы өзгөчөлүктөрүн айтып кетебиз ибадаттарда дағын, алла таалам ушул ибадаттарды парыз кылганда адамга ушундай чексиз пайдаларды камтып кете турган нерселерди кылып да Mesela için e, İslam dininde 5 5 derece var da. 5 derece var. Birincisi adamın dinini, nefsini, akılını, e, nasilini, mal mülkünü saklaması gerek. 5 Mesela dinini, hmm. nefsini, akılını, nasılını balaca Ulan keşti. Uruk malını. бул дүйнө ушул беш нерсеге турат да ушул беш нерсе сакталган болсо адамдар табигый жашай алат адамдын дин ишеничи экинчиси адамдын напси үчүнчүсү акылы төртүнчүсү урук тукуму бешинчиси мал мал мүлк ушул беш нерсе сакталган болсо ислам дини адам ислам дини эле эмес адамдардын бардыгы туруктуулукта тынччылыкта жакшылыкта жашашат да ислам дини ушул беш нерсени сакташ керек деп өзгөчө белгилеп кеткен эми ушул нерселерге ар бирине өзгөчө токтолуп кетели ислам дини дегенде исламдын азыр бүгүнкү күндө жанагы биз неме болуп атпайбы көйгөйлөр келип чыгып атпайбы жанагы арак ичкендин көйгөйү адам өлтүргөндүн көйгөйү ажырашкандын көйгөйү өзүн өзү өлтүргөндүн көйгөйү туурабы ооба наркомандардын көйгөйі уурулуктун көйгөйі авариянын көйгөйү бүгүнкү эң чоң ба чынбыз уурулуктун көйгөйү зынанын көйгөйү ушул нерселердин баардыгы келип карасаңыз ушулне ушул жерде турат да биз ушул нерселерди сактабагандыктан ушул эрежелерди сактабагандыктан ушул бүгүнкү күндө биз ушундай жаман окуяларга дуушар болуп отурабыз адамдын динине көңүл бурбаган болсо эмне кылып атат экен жаш бала чыгып өлүптат

арак ичкендердин зыянын көрүп атабыз канчалаган авария болуп атат туурабы ошол адамдын акылын сактабадыкы аракты скта аракты тыйыш керек еді ошол нерселер тыйылбады авария болды атат бири бирине зордук кылып атат зомбулук кылып атат урук тукумун сакташ керек деди ошол туура эмес жолго барбагын деп ислам дини буйруду ошол нерсени сактабадык эле канчалаган оорулар келип чыгыпаат канчалаган ажырашуулар келип чыгыпатат канчалаган атасыз балдар төрөлүп атат канчалаган баласыз балалар калып атат канчалаган көшеде көчөдө калып атат туурабы төрөп баласын тастап кетип қалды ең ақырында мына ақша мал дүйнө боюнча дагы айтып кеттік адамдардың малын мүлкүнө қол салгандар өте көбөйт қандай жол болса болсо дагы ақшасын акчасын алыш керек бирөөнүн мал мүлкіні жерини үйіні машинасын басып алыш керек ушул беш нерсе сакталбагандыгы үчүн адамдардын жашоосунда эмне жок туруктуулук жок тартип жок тартип жок туруктуулук жо ислам дини үшін үчүн ар келген өкүмдө ар келген буйрукта алла таалам ушундай кылып инсандын жашоосу бұл дүниеде туруктуу болсын жақсы жашасын деп ислам динин бізге жіберген да ислам дини канчалык көп аткарган болсок биз канчалык көп өзүбүздүн балдарыбызга үйрөткөн болсок канчалык көп ислам дінімен жашағанға жашаганга аракет кылган болсок ошончолук биз эмне кылат жақсы жакшы жашайт экенбиз ошончолук бактылуу жашайт экенбиз ошончолук туруктуу жашайт канчалык биз ислам дининен алыстаган сайын азық нерселер сақталбаған сайын азыркы эрежелер қаралбаған сайын біздің үй бүлөдөгү мамлекетибиздеги мамилебиздеги көчөдөгү жүрүм турумубуздагы эрежелердин сакталбагандыгы жанагы укугун издегендердики ушул нерседен келип hmm. чыгып атат демек алла таала бизге жиберген нерселердин ушул өкүмдөрдүн эрежелерди биз мүмкүн болушунча үйрөнүшүбүз керек үйрөтүшүбүз керек анан өзүбүз колдон келишинче аткарганга аракет кылсак ушул бүгүнкү күндөгү болуп жаткан көйгөйлөрдөн биз алыс болот экенбиз ооба агай туура айтасыз себеби азыркы учурда айта кетчү нерсе бар а... адамдын бир адамдын ойлоп тапканы бирөөгө жакпайт эмеспи э анан ошол сыяктуу балким адам ойлоп тапкан өкүм эмес аллах тараптан келген өкүм биздин табиятыбызга акылыбызга туура келип бизди түбөлүк бактылуулук болгон бейишке жетелейт деп айта кете элек да ооба себеби дегенде бир гана ошол бизден кандай көйгөй чыкпасын кандай проблема чыкпасын бизден бир гана чечими бул исламда деп айтат элек азыр дагы кечиресиз дагы толуктап коелу азыр корпоратив деп жанагы немелер дагы өтө тополоң болуп атпайбы адамдардын акчасы алып койгон боюнчачы адамдар башында айтканда көп адамдар сетевй сетевой маркетинг боюнча ошолордун түрлөрү боюнча ошолор ар түрлүү үй алып беребиз отуз процентин берсеңер дегендерди баардыгын карасаңыз ушул адамдардын акчасын жегенге туш келип турат да эрежегечи жакшылык кылам дейт бирок мага акча берсең жакшылык кыламын дейт а сен мага акча берсикин анан мен сага жакшылык кылам дей деп ошентип отурушуп канчалаган миллиондогон адамдардын акчасын алышты бүгүнкү күндө ал адамдарга үйлөрдү бере албай калышты ошонун натыйжасында уруш тополоң камак сот болуп жатат көрдүңүзбү бул жерде кайра эле дагы бир маселе бар баржабырлануучу кайра эле жабыр тартып калып атат да себеби дегенде бул жерде дагы сотту дагы акча чечип кетип атат ал дагы кимдин акчасы көп болсо ошол жеңе ал жагы дагы бар экинчи жагынан ошол эреже сакталган эмес урматтуу бир тууганым сен ушул жерге акчаңды койбогун бул туура эмес десең ал ишенген эмес жок мен азыр отуз процент берем дагы эки миллиондук үч миллиондук үйдү тез эле алып аламын деп эрежеге көнбөстөн жок сен акчаңды белгисиз жерге койбогун десе көнбөстөн акчасын койду бүгүнкү күндө акчасынан дагы дарек жок үйүнөн дагы дарек жок mm -hmm. демек эмне кылыш керек эле ислам дини көрсөткөндөй эле аалымдар айткандай эле жок урматтуу бир тууганым эгерде да, үй алам десең ошо башка компаниялар бар ишеничтүү мисал үчүн компаниясы ыклас компаниясы туурабы барат кадимкидей акча төлөйсүң анан ар бир айда төлөп турасың ишеничтүү сен ала турган жериң ишеничтүү ала турган үйүң ишеничтүү жерде турат бар көзүңө көрүнүп турат да а булардыкында бардык жок нерсе сага сага үй таап беребиз келечекте дейт сен отуз процент акчаа бер дейт анан сага зд жок нерсени издеп башташат балким ошол компания бир күн жабылып кеткен болсо сенин акчаң дагы ошол бүгүнго эми булар соттошконго мүмкүнчүлүк болуп жатат ошол адамдар ошол компаниялар бар да а балким ошол компаниялар түбү менен жоголуп кетсе эмне болот эле адамы дагы жок шефи дагы жок директор дагы жок ошо адрес дагы жок болуп кетсе каякка барып изт туурабы демек ислам динине канчалык көңүл бурган болсок канчалык биз амал кылганга аракет кылсак ушундай көйгөйлөргө ушундай проблемаларга тоскоол болбойт экенбиз иман маселесинде дагы биз жана башында да айтып кеттик иман маселесинде дагы бул ислам дини орточо дин да анан ошол адамга пайда келе турган жактарды полный баардык жакта алла таалам бизге ошол бизге буйруган нерселерди камтып койгон да элестетип көрүң азыр канчалаган башка жанагы өнүккөн мамлекеттерди көрүп жатпайбызбы өнүккөн мамлекеттерде ошол жашоо шарттын же болбосо бул дүйнөнүн жакшы нерсесин көзгө көрүнгөн нерселердин баардыгын даамын тартып көргөн да акча байлык бийлик өнүккөн жашаган жер баардыгы жада калса ал айтпаса деле ал ошол автоматческий өзү иштейт э сен калың ачып калыптыр деп тамагын алып келет суусун алып келет кийимин үйүн тазалайт жашоо шарты ушундай жүз процент бейиштегидей жашайт жеңил ообаооба жеңил бирок бир күн чыгат дагы тогузунчу этаждан өзүн таштап өлүп калат эмне үчүн бактылуулуктун да тата албады издеп та ыйманбаы ооба ыйман ыйман деген нерсежок бош ислам дининде ушул нерсе бар

шынығы момун болгон болсо алла тағалаға ишенет да мени алла таалам бір күн чыгарат деген алла тааладын ишеничи бар ыйманы бар алла тағала мені көріп тұрады дейді демек ал ал адамдын жүрөгү тирик жанагы адамдар ошол жашоонун баардыгынын даамын татып көргеннен кейін өзін өлтүргөнгө аргасыз болды неге дегенде жүрөгүндө ыйманы жоқ же болбосо жанагы ушундай байлыктын баардык байлыгы бар бир күн туруп эле ошол байлыгынан бир күндө бир саатта бир секундта байлыгынан ажырап калгандар бар а дегенде тарс деди жок миллиондогон миллиарддаган байлыгы жок сразу жинди болуп калат же өзүн өлтүрөт кайраөзүн өү ооба же болбосо айнып өзүн билбей калат эмнеге дегенде тагдырга ишенбейт бизде тагдыр деген маселе бар бала чакасы байлыгы бийлиги мансабы эмне кетсе дагы кудайга шүгүр алла таала бердің өзің өзүң алдың деген тағдыр ишенет мен тағдырға иман келтирдим неге мен атам мындай болуп калды эмнеге менин апам мындай болуп калды эмнеге менин балам мындай болуп калды эмнеге менин байлыгым мындай болуп мындай деп тагдырга каршы чыкпайт алла таала өзің бердің өзің алдың мага ушундай тағдыр жазған екенсің я раббым мен сенин ушул тагдырыңа разымын дейт демек ислам дининин өзгөчөлүгү ушунда башка адамдар айласыз болду мен үчүн жашоо жок экен мен үчүн жер жүзүн жер бетинде мен үчүн орун жок экен деп кеткенге аракет кылса бирок чындыгында ал өлүп кутулган жок балким дагы тозокко барды дагы кыйынчылыкка барды ислам дини жок андай эмес сенин тууган уругуң кола коңшуң адамдар достор үй бүлө баардыгы таштап кетип калса дагы сен ишене турган бир зат бар баардыгы сени кордоп койсо дагы сен таяна турган бир зат бар алла таала эгерде сен ошол затка ишенген болсоң ал затқа иман келтірген болсаң сен барлық жерде бақытлы боло аласың баардык кыйынчылыктан чыкканга мүмкүнчүлүгүң бар сенин жашоого эч кандай мүмкүнчүлүгүң жок болсо дагы бирок жүрөгүңдө бактылуу боло аласың колу буту бар көзі көрмейді құлағы да укпайт сүйлөбөйт бірақ бақытлы адамдар ошол эле убакта ушулардын баардыгы бар байлыктын баардыгы бар дүйнөнүн жарымы ошонун байлыгы бирок бактысыз

дагы бир нерсе ол ислам дінінің дағы бір ушул өзгөчөлүктөрүнүн бири бұл жерде айта турган нерсе инсандын абийини же болбосо инсандын адамдығын сақтайды да бул диндечи жанагы күнөө кылган болсоң адамдарга барып башка диндерда баяғы күнөөсүн айтып кемшілігін неме кылып бұл жерде сен эч жаратушыдан басқа ешкімге пас болмайсың да Бір ғана жаратушының өзіне гана бас болосуң сенин аброюң сакталат сенин обилиң сакталат сен бирөөнүн астына пас болбойсуң сен бир гана кудайдын астында э кудайым мени кечирип кой мен ушундай күнөө ишип деп кудайдын өзіне гана жалбырап жалдырап пас боло аласың да арасында мындай башка адамға же макулук нерсеге бир уйга барып барып же барып мен сенин астында деп аға инсандын аброю абийири ушул жерде сакталат сен бир гана кудайдын өзүнө гана кайрыласың өзүнөн гана сурайсың өзүнө гана таянасың башка жаратылган нерселерге башка махулукка башка бир адамга башка бир байга башка бир саясатчыга башка бир падышага сен кудайга сыйынгандай кудайга пас болгондой пас болбойсуң ошол жерде кудайдын астында гана сенин абийириң сенин аброюң сакталат башыңды бийик көтөрүп туруп ул жерде алла тааладан кешірім сурасаң болот мен сенің құлыңмын мен билбей қылдым мен кешір деп алла тааладан ачык айкын сурасаң болот эч кимге ортомчу кылбастан башка адамдардан сурабастан жана айтып өттүк биз адам мусулманды декбиз би қайғы қапалық жер менен жексен кылып кетпейт бул бүгүнкү күндө жана айткан өзгөчөлүктөрдүн бірі дүйнөдөгү ең көп өлгөндөрдүн себеби бир себеби жүрек жүрөк кармап өлөт mm. ошол инфаркт болуп жүрөктөр кармаып калып өлөт ошолордун эң себептеринин бири ошол кайгы капа үй бүлөсүнөн ажырашкан байлыгынан ажыраган ден соолугунан ажыраган жашоону үмүтүн үзгөн убул эң чоң көйгөйдүн айыктыра қойқа� турган сактап кала турган нерсе бул эмне ислам дини ислам дини ушул кайгы капага баткызбастан балким алла тааладан үміт кылып тағдырға иман келтіріп жашаса сабыр кылганга үйрөтөт да ислам диничи сабыр кыл дейт өтүп кейін кийин эмнетейт балким ошол сабыр болған убакта кыйынчылык болған убакта чыныгы сабыр ошол убакта деп ислам дэгерде ошол ошол сабырға үйренген адам болса бұл қайғы қапаға батып алла тааладан алыстап кетпейді э балким кыйынчылык келген болса алла, алла таалага жакындайт менин күнөөмдү кешірген адашып қалдым сен өзүңө гана сыйынамын өзіңнің гана жардам сурайм деп алла таалага жакындайт экенбиз алла таалам бизди ушундай қоз болған ар дайым ушундай бактылуу кылып тура турган алыстатпасын біздің келечек муунубузду биздин келечектеги балдарыбызды алла тағалам ушундай биздин қоз динибизден азгырбасын адаштырбасын деп алла таалага дубакыа аллах биздин кылган дуалрыбыздын баарын кабыл кылсын анда агай убактыбыз бир аз соңуна чыгайын деп калды келиңиз анда акыркы суроону ушундай узаталы адилеттүүлүк тууралуу жана адеп ахлак тууралуу сүйлөшөлү ислам дини адилеттүүлүгүнүн кантип кандай өзгөчөлүктөрү бар жагынан бул дагы өтө жакшы суроо ислам дини адилеттүүлүк боюнча буйрук кылганда баардыгына тегиз буйрук бай кедей кембагал дебестен аял эркек дебестен бар намаз бирдей зекет акчасы барлардын баардыгына бирдей Bırak abardığına bir değil. Oruz abardığına bir değil. gecirge hizmet kılıp abardığına bir Öz Baylı, bay adam, öz baylıqına çalışa, kendilerine bağlıqına çalışa, bir ok Bu adlet türk. O şunda ile adamlarda yana ayet biz zeketim alanda vergenin zorunlu kılgan da Hmm. Zeketin de Tam birini ele versem. Düşürdün Mehmet Cemişler'den ondan birini ele versem. da sadaka fitir bir reis. Akşam mal cağına. Mal düğünü cağına. İbrat da ayeti öttük biz. Eşim halinde namaz okuştum. Adalet dülük vardı. Hı -hı. Hayal erkek übülerek bugün kunda en çok köy gülüyordum biri. Adalet boyunca. Tam dincilik, eş kanda eş yerde balaga übülüğü ayalga eş kim adalet tülük kılgan. Kılal en günlük <laughs> ecerden etki deyli. Eğer de acil aşk etken bu son. Acil aşk etkenin giyin dağın. Misal күйөөсүнүн карамагында туруптур үч талакка уруксат бір жолу сразу жақпай қалдың кеттің деп жоқ қылған рұқсат берген балким сен ең жақсысы үч талақ ошол ислам дини үй бүлөнү сактап калышына ошол аялдын аялга көңүл буруп ошол аял балким адашып калгандыр шашылып калгандыр балким бирөө адаштырып туура эмес түшүнүп калгандыр ошол нерсе болбосун деп адилеттүүлүк кылып ислам дини ушул нерсеге Bugün, bugün, Bulorkan, çoğun biri bu gününde ağlamda bu lorkan çok köy gülüyorum biri var. Eyalılar da şuna kaldı. Orada da atmayın. Tam dini anday. Hmm. Adalet düğlüktü, daha kaç yılda görüyoruz biz. İslam dininin adalet tüylüğünü biz o şol ıı, yani akça, zeket, veriyoruz o şol zaman açıp gitmedik. Be, i̇badatlar boyunca. Caza tatkanda daha şunlu bir şey. бай болу кедей болу кембагал болу жазаны бирдей тартат эгерде күнөө қылған кылган бул дүйнөдө дагы акыретте дагы ким уурулук кылбасы қандай адам болсын ұрлық қылып уурулугу тақталған болса ислам дінінде ушул ережеге жараша азап бериш керек ага өзүнүн эрежеси боюнча азапталат бул бұл дүниеде акыретте дагы эч ешқандай алла таалам біреуге же болбосо байдың баласы же молданың баласы деп өзгөчөлүк эч кимг өзгөчөлүк берген эмес балким баардыгына эмне кылган экен баардыгына бирдей эң акыркысы эмне дедик эле андан кийинки адеп ахлак тууралуу адеп ахлак туурасында эми ислам дининде биз ар дайым айтып эле келебиз ислам дини адеп ахлактын туу жокусу бүгүнкү күндө мына биз акыркы убактарда мугалим жөнүндө көп сөз болду мугалимди кордогон боюнча мугалимдин сөзүн укпаган бойынша туурабы ооба ислам дини канчалаган кылымдардан бері сакталып келти мугалимди устазды ушундай сыйлаған өтө сыйлаған мугалимдин баласы өтіп кетип баратса жолдан аалымдардын бири эмне кылат экен эле ордунан туруп кайра отурат десе ошо бала аалымдын баласы өтүп барааат устазды сыйлаган ушундай ислам дини бізге мугалимди сыйлаганга ушундай кылып үйрөткөн да бүгүнкү күндө ушул нерселер жоголду азыр біз айтқан көйгөйлер пайда болду үй бүлөлүк маселе боюнча дагы чоң көйгөйлөр баардыгы адеп ахлактын негизинде келип турат мамлекеттик деңгээлде дагы уруш талаштардын келип чыгып аткандыгы дагы ошол адеп ахлактын өз ордунда туура келбегендик аткарылбагандыгы үчүн ушундай келишпестиктер уруш талаштар ынтымактын кеткендиги дагы ушул адеп ахлактын туура келбегендигинен келип жатат да азыр мисалы үчүн интернеттеги болуп аткан маселелер дагы адеп ахлактын чектен чыгып кеткендиги уяттуулуктун жоголгондугу бирөөнү бирөө жамандагандыгы бирөөгө бирөө доомат кылгандыгы бирөөнү билип билбей айткандыгы мисалы үчүн туурабы ушулардын баардыгы адеб ахлакка кирет да ислам дининде билбеген нерсени айтпагын жаман күмөндө болбогун бирөөнү жамндабаш керек бирөөгө доомат кылбаш керек ушулардын баардыгы адеп ахлактардын негизинде келип ислам дини жалпысынан бул багытта ушул жааттарда эч кимди алдына өткөзбөйт адеп ахлак адилеттүүлүк ырайымдуулук мээримдүүлүк боюнча алла таалам баарыбызды ушул биз өзүбүздүн туура динибизден адаштырбасын деп айтабыз баарыбызды ушул ар дайым ушул дин менен жашап өмүрүбүздүн аягында дагы дин менен өткөнгө алла таалам насип кылган болсун деп алладан сурайбы біздің келечек муунубузду бала чакабызды дагы алла таалам ушундай әдеп аклактан имандан уяттуулуктан әдеп ахлактан алла таалага болған ишеничтен адаштырмасын деп алла тааладан сұрап кетеміз сізге рахмет алла таалам ыраазыолон болсын амин ажмайын агай аллах баарыбыздан разы болсын сізге де бір ыраазычылык билдирип кетебиз себеб дегене осындай уақытыңызды бөліп бізге жағымды насихатыңызды бөлісіп кеткеніңіз үшін алла разы болсын дейли анда эмесе биз өзүбүздүн угармандарыбызга кайрылабыз сиздер бүгүн маанилүү маек берүүсүн көрдүңүздөр бизде конокто ташматов санжар устазыбыз болду ал эми бүгүн биз талкуу кылган тема ислам дининин өзгөчөлүктөрү тууралуу болду жана бул эфирди алып барган мен шахра арстанбекова кийинки эфирлерде көрүшкөнчө баарыңыздарга салам алейкум